Маанайыбыз аябай жакшы. Аябай чоң даярдык көргөнбүз бул нерсеге, ойлогонбуз мындан да жакшы болот деп. Эми бул Кудайдын буйругу болду. Бул да жакшы, аябай чоң результат. Бул деген олимпиада, олимпиадага эң мыкты спортчулар гана катышат. Ошол үчүн балдар колунан келген аракеттин баарын жасады. Канча бала алып бардыңыз, канча призер болду? Греко рим күрөш боюнча төрт спортчу катышты. Өзүңүздөр билгендей, 60 килограммда Шаршенбеков Жоламан, 67 килограммда Исмаилов Амантур, 77де Махмудов Акжол и 97 килограммда Жусупбеков Үзүр. Төрт балбаныбыз катышты. Төртөөнүн, төрт спортчубузду айта кетсек, төртөө тең финальный частьта күрөштү. Амантур Исмаилов балбаныбызга 67 килограммдан жеңилип, ызасын тартып калды үчүнчү орунга. Кудай буюрса, ал балбаныбыздын келечеги дагы алдыда, Кудай буюрса, дагы чоң аракеттерди жасай беребиз. Медаль албай калган спортчулар кандай мүчүлүшүктөр кетти, эмнеге ушундай болуп калды деп ойлоп атасыз? Даярдык катуу болду деп айтып атасыз. Ооба, даярдыктардын баары болду. Эми катачылыктардын баарын эми кичине үйгө эс алып келдик. Эс алып бүтүп, анан сөзсүз түрдө катачылыктарыбызды оңдоп, кийинки мелдештерге жакшы даярданабыз. Между собой уже обсуждали, төртөөдөн кийинки олимпиадага даярдык көрүп баштайлы же? Кичине убакыт, эс алганга убакыт болот, болуш керек спортчуларга. Эс алып бүтүшкөндөн кийин сөзсүз түрдө машыгууну кайра улантышат. Рахмат чоң. Рахмат.